Тааланын буйругу менен Бириккен Араб Эмиратында өткөн Азиянын чемпионатында алтын медаль алдым, 77 килограмм салмакта жуу джитсу боюнча. Чынын айтсам, бир жагынан сүйүнүп, бир жагынан кайгырып отурам. Ушул жеңишимди жакында эле болуп өткөн каргашалуу окуяда, Баткен окуясында шейит кеткен жалпы офицерлерге, жокерлерге арнайм жана ошондой эле Баткен элине. Баткен эли, биз ар дайым силер мененбиз, алыста болсок да, жүрөгүбүз менен. Кудай буйруп, жакшы жакшы башчы келип, ушул чек ара маселеси да чечилет деген үмүттөбүз. Баарыңыздардын колдооңуздарга чоң рахмат.